Арыбаңыздар, ардактуу биздин бизнес партнерлор, кандайсыздар? Бүгүн мен сиздерге Фаберликтин тогуз баскычтуу белектери боюнча айтып бермекчимин. Биринчи белек бул сиз кайсы каталогдо актив болсоңуз, ошол каталогдун шартын аткарып, аркасындагы каталогдун аркасында кайсы белектин сүрөтү турса, мына ошол белекти аласыз. Кээ бир учурда аны кантип алам деген суроолор болот. Каттагандан кийинки каталогдо жок эле дегенде 1100 сомго заказ жазып, «Ваши персональные акции» деген жерден, личный кабинетте заказ жазып атканда, «Ваши персональные акции» деген жерден «Стартовая программа» деп турат, ошол жерден белегиңизди кошуп аласыз. Экинчи, үчүнчү, төртүнчү, бешинчи, алтынчы, жетинчи, сегизинчи жана тогузунчу баскычтагы белектерди алуу: катталгандан баштап ар бир каталогдо үзбөй жок эле дегенде 2500 сомго заказ кылуу керек. Бул жерде сиз мурда катталган болсоңуз, кайсы каталогдо актив болсоңуз, мына ошол актив болгондон баштап ар бир каталогдо үзбөй жок эле дегенде 2500 сомго заказ кылуу керек. Эгерде сиз 2500 сомго заказ кылсаңыз, анда 315 сомго белек аласыз. Эгерде 5000 сомго заказ кылсаңыз, анда 105 сомго гана белектерди ала аласыз. Эскертүү: эгерде 2490 сом болуп калса, белек үзгүлтүккө учурайт. Эгерде жазылган заказ убагында төлөнбөй калса дагы, белек алуу үзүлөт. Бир жолу үзүлсө, уласа болот, бирок жоопту күтүп, сабыр кылуу керек. Себеби обратный связьга жазылат кат, ал жактан жооп берет, буга да убакыт кетет. Жооп бергенден кийин алар айтат: «Кийинки каталогдун жыйынтыгын карап көрүп, анан кошобуз», — дейт. Ошондо сиздер кийинки каталогдо да эмес, андан кийинки каталогдо дагы алып калышыңыз мүмкүн. Ошондуктан сабыр кылып күтүшүңүздөр керек. Эгерде эки жолу үзүлсө, уланбайт. Ушуну эсиңиздерден чыгарбаңыздар. Эки жолу үзүлүп калса, биз тогуз баскычтуу белекти уланта албайбыз. Сиз айлыкка иштейм десеңиз, мындан да сонун белектер бар экенин унутпаңыз. Тогуз баскычтуу белектерде кандай белектер бар? Биринчиси бул жыпар жыттар. Экинчи, кечиресиздер, экинчи белегиңиз, экинчи баскычтагы белек бул жыпар жыттар. Үчүнчүсүндө Дом Фаберлик сериясынан айна жана так кетирүүчү айна. Төртүнчү бул бетке кам көрүүчү каражаттар. Бешинчиси бул жүзүбүздү жаркылдатуучу декоративная косметика. Ал эми алтынчы үйүбүздү жаркыратуучу, үй тазалоочу каражаттар Дом Фаберлик сериясынан. Ал эми жетинчи Эксперт сериясынан бетибизге арналган АБС продукциясы. Сегизинчи кайрадан эле декоративная косметика Secret Story сериясынан. Ал эми тогузунчусу бул айымдарга жана мырзаларга арналган бирден атыр, ошондой эле жуунуучу гель. Экинчи баскычтагы белек. Экинчи баскычта кандай белекти аласыздар? Аромания атырынын 12 түрүнүн ичинен үч түрүн тандап, болгону 315 сомго же 105 сомго аласыз. Бул учурда да эсиңиздерден чыгарбаңыздар: 2500 сомго заказ кылсаңыз, анда 315 сомго аласыз, 5000 сомго заказ кылсаңыздар, болгону 105 сомго үч атырды аласыздар. Үчүнчү баскычтагы белек бул кир жуучу айна жана так кетирүүчү айна, болгону 315 сомго же 105 сомго аласыз. 1104 сомдун ордуна 315 сом же 105 сом. Унутпаңыздар, катталгандан баштап санак менен үчүнчү каталогдо 2500 сомго же 5000 сомго заказ жазып, каталог жабылганча төлөш керек. Ал эми төртүнчү баскычтагы белек. Бул баскычтагы белек өзгөчө, себеби сиздерге төрт набор берилет. Төрт набордун арасынан бир наборду тандайсыздар. Башкача айтканда, ошол төрт топтомдун ичинен бир топтомун тандап аласыз. Ар бир топтомдо төрттөн продукция бар, болгону бир гана үчүнчү топтомдо үч продукция, себеби анын күндүзгү жана түнкү креми бир аз кымбатыраак болгон үчүн. Карап чыгыңыздар, мынакей биринчи топтом, экинчи топтом, үчүнчү топтом жана төртүнчү топтом. Эсиңиздерге дагы сала кетем, 2500 сом же 5000 сомго заказ жазып, бул төрт топтомду, төрт топтомдун арасынан бир топтомун 315 сомго же 105 сомго гана аласыздар. Бешинчи баскычтагы белек дагы өзгөчө. Фаберлик компаниясы мына ушул белектерди аласың деп туруп гана сиздерге өздөрүнүн тандоосу менен берип койбойт, сиздерге тандоого мүмкүнчүлүк берилет. Биринчиден, сизге бешинчи баскычтагы белекте декоративная косметика, сулуулукка арналган косметика, кирпикке арналган тушь. Сиздерге үч тушь берилет, ошол тушьтун арасынан бирөөсүн тандайсыздар. Андан кийин помада, помада дагы ушундай бир топ түрү бар. Ошол бир топ түрүнүн арасынан, мынакей, артикулдары жазылып турат. Ошол артикулдардын ар бирин ачып карап көрөсүздөр. Өңүнө жараша сиздин эриниңизге жаккан түсүн тандап аласыз. Бул жерде Skyline сериясынын эки түрүнөн, увлажнение в цвете болуп атат, анан ошондой эле 3D поцелуй. Эриндериңизди бир аз чымыратып, анан бир аз көңдөйчөлөрүн чоңойтуучу помада. Ошондой эле көздү боеого арналган кайл. Мунун да арасынан тандайсыздар, артикулдар жазылып турат. Ушул артикулдардын арасынан сиздерге тандап жатканда, шак белегиңизди алып жатканда чыгып калат беш түстөгү, мисалы, кайл. Ошонун арасынан өзүңүзгө жаккан өңүн тандап аласыз. Андан кийин тоналка дагы, тональный крем дагы сизге бир топ түрү берилет, бир 10 чактыдай түрү берилет. Ошонун арасынан өзүңүздүн өңүңүзгө туура келгенин, өзүңүздүн өңүңө жакканын тандап аласыздар. Бул жерде мына 1735 сомдун ордуна болгону 315 сомго же 105 сомго аласыз. Алтынчы баскычтагы белек биздин үйүбүзгө арналат. Газ плитасын жуучу каражат, ошондой эле жуунуучу бөлмөнү жуучу каражат, калай жана темир идиш аяктарды жуучу каражат, айнек жана күзгүлөрдү жуучу каражат, ошондой эле ажаткананы жуучу гель. Булардын жалпы суммасы 1325 сом болот, бирок анын ордуна сиз болгону 315 сомго же 105 сомго гана алсаңыз болот. Баскычтагы белектерди алыш үчүн үзбөй заказ кетириш керек. Ар бир каталогдо 2500 сомго же 5000 сомго берген заказдын пайдасы мына ушулар. Жетинчи баскычтагы белек бул биздин бетибизге арналган химикалык пилинг. Үй шартында химикалык пилинг жасайбыз. Бул ана кислотасы менен химикалык пилинг биринчиси, экинчиси микродермабразия жана энзим микропилинги, үчүнчүсү СОС терапия и восстановление. Пилинг кылгандан кийин бетибиз бир аз жабыркайт, ошого байланыштуу эң аягында мына ушул СОС терапияны сүйкөйбүз. 1989 сомдун ордуна 315 сомго же 105 сомго гана мына ушул белектерди алсак болот экен, ар бир каталогдо үзбөй заказ кылып отуруп. Сегизинчи баскычтагы белек бул жерде дагы биздин жүзүбүздү сулуулатууга арналган продукциялар. Сывороткасы бар помада, «Роскошный поцелуй» деп аталат. Бул жерде дагы мүмкүнчүлүк бар, сиздерге берилген бир топ түрү берилет, өң түсү берилет, ошонун арасынан өзүңүз бирди тандап аласыз. Андан кийин супер көлөм берүүчү тушь, кирпикке арналган. Бул тушту дагы, бул туштун бир эле түрү бар, ошон үчүн тандабай эле дал өзүн аласыз. Тональный крем двойной стиль, аябай сонун. Двойной стиль деген себеби, биринчиси SPF 15ти сүйкөйсүз, андан кийин тоналкасын сүйкөп коесуз. Төртүнчү белеги бул тырмакка арналган лак, «Лучший сценарий» деп аталат. Мындан дагы сизге бир топ өң түсү берилет, ошол жерден сиз өзүңүзгө жаккан өңүн тандап аласыз. 2399 сомдун ордуна 315 сомго же 105 сомго гана ушул белектердин баарын алып алсаңыз болот. Албетте, ар бир каталог үзбөй 2500 сомго же 5000 сомго заказ жазып, убагында төлөш керектигин унутпаңыздар. Тогузунчу баскычтагы белек. Айтып өткөндөй эле, Фаберлик компаниясы бизге сонун тандоо дагы мүмкүнчүлүктөрүн берген. Оң жактагыны карасаңыздар, айымдарга жана мырзаларга арналган жуунуучу гель бирөөсүн. Бул жерде бир аз ката бар экен. Жуунуучу гель, бирок бул жерден экөөсүн тандайсыздар, алмашылып жазылып калыптыр. Айымдарга жана мырзаларга арналган жуунуучу гелдин экөөсүн тандайсыздар, ал эми мырзага арналган атырдан бирөөсүн тандап аласыздар. Бул жерде үчөө сунушталган сиздерге, ушул жерде үч атырдын бирөөсүн тандайсыздар. Андан кийин айымдарга арналган атырлардан дагы сиздер бирин тандап аласыздар. Бул жерде бир аз ката болуп калыптыр, экөөсүн эмес, бирин гана тандап аласыздар. Бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети. Жети атырдын ичинен бирин тандайсыздар, ал эми гелден экини тандайсыздар. Кааласаңыздар, экөөнү тең айымдарга арналган алсаңыздар болот, кааласаңыздар, бирин айымдарга арналган, ал эми бирин мырзаларга арналган алсаңыздар болот. Ар бир каталогдо кур калбаңыздар, мына ушундай тогуз баскычтуу белекке катышыңыздар. Актив болгондон баштап 2500 сомдон же 5000 сомдон кем эмес заказ жазуу керек. Буга катышыш үчүн жазылган заказдагы сумманы каталог жабылганча төлөө керек. Ар бир заказ кетирүүдө жана төлөп жатканда бир тыйынга чейин так болуу керек. Төлөнгөн соң, сиздер төлөдүм деген соң, личный кабинетиңизге кирип, так даанасын текшерип чыгышыңыздар керек. Эгерде белектерден кур калсаңыз, капа болбоңуздар, бизде көп акча табууга сонун мүмкүнчүлүктөр бар. Ал мүмкүнчүлүктөрдүн арты менен 20 000ден 100 000, 500 000ден жогору айлык алуу мүмкүнчүлүк, бекер саякаттоо, инсандык өсүү, сапаттуу продукция колдонуп, ден соолукту чыңдоо, үнөмдүү сатып алуулар. Ошондой эле сиздер менен мен, Райымкулова Олеся Рысбековна, болдум. Видео жаккан болсо, лайк басып, подписаться болуп коюңуздар. Бизде Фаберликте акча жана саякат, ошондой эле эркиндик.